Ассаламу алейкум, урматтуу Аллахка ыйман келтирген мусулман бир туугандар! Мен Санжарбек Тыныбек уулу, Молдо Табалда атындагы медреседе окугам. Ош областынын Ноокат районунда жайгашкан бул окуу жай азыркы күндө дагы да өнүгүп, билимдүү шарият адистерин, мыкты котормочуларды жана сабаттуу имамдарды даярдап чыгууда. Көп жылдан бери билим берип келаткан Молдо Табалды ажы атындагы медресе быйылкы 2020-2021 окуу жылына абитуриенттерди, улан кыздарды окууга кабыл алаарын жарыялайт. Акыйкатты издеп, илим алууга аттанып жаткан жигердүү жаштар, мындай мүмкүнчүлүктөрдү колдон чыгарбаңыздар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Талабул илми фаридатун ала кулли муслимин ва муслима". Илим алуу ар бир мусулман эркекке жана мусулман аялга парз милдет. Окуу жайда жогорку билимдүү устаттар сабак берип, студенттер араб тилин, шарият сабактарын жана ыйык Куранды мыкты ыкмалар менен үйрөнө алат. Андан сырткары Молдо Табалды ажы медресеси башка окуу жайлар менен биргеликте окуу курстарды жүргүзүп, бүтүрүүчүлөргө орто мектептин 11-классынын аттестатын, Б категориядагы айдоочулук күбөлүгүн жана ашпоздук кесиби боюнча сертификаттарды ыйгарат. Окуу жай жатакана жана тамак аш менен толук камсыздалган. Бул медреседе билим алсаңыз, эч качан өкүнбөйсүз. Аз убакытта сапаттуу жана татыктуу илимди Молдо Табалды ажы атындагы окуу жайдан гана табасыз. Бул медресенин башка окуу жайлардан артыкчылыгы — сапаттуу билим, татыктуу шарттар жана күчтүү мугалимдердин жаңы ыкмалар менен жеткиликтүү сабак берүүсү. Медресе салкын жана тынч жайда жайгашкан. Мугалимдери жогорку билимге ээ болгон илимдүү аалым устаттар. Уул балдардын окуу жайы, жатаканасы өзүнчө жана кыз балдардын окуу жайы, мугалимдери өзүнчө кылынган тартипте окутулат. Окуп таалим алууга кыздар үчүн өзүнчө чоң имарат жана жатакана ажыратылган. Колдон келишинче шарияттын талабын аткарууга жана ыңгайлуу шарттарды түзүүгө аракет кылынган. Мугалимдер жаңы үлгүдөгү окуу куралдар, компьютер жабдыктары жана акылдуу доскалардын жардамы менен сабак өтүшөт. 30 жылдан бери илим мекени болуп келген бул Молдо Табалды ажы атындагы медресени устаз Сулайман ажы Алимбеков негиздеген. Жылдан жылга өнүгүп келаткан окуу жайды устаз Убайдуллах Сатыбаев жетектеп, медресени эң мыкты окуу жайлардын бири кыла алды. Нуру ааламга тараган ханафи мазхабын өнүктүрүүгө чоң себепчи болгон мусулман падыша Харун ар Рашид сыяктуу Молдо Табалды ажы медресесинин өнүгүүсүнө, өсүшүнө Төрөбай Зулпукаров чоң салымдарын кошуп, окуу жайдын камсыздалышын, жүрүшүн жана бүт муктаждык кемчилдигин өз жоопкерчилигине алган. Имам Абу Ханифа негиздеген ханафи окуу жайын шакирттери Абу Юсуф, имам Мухаммад жетектеп, китептерди жазып калтырып, өнүктүрүп, ага башкалар колунан келишинче колдоо көрсөтүп, азыркы күнгө чейин бүт дүйнө пайдаланган сыяктуу эле, бул Молдо Табалды ажы медресесинен да окуп, илимдүү аалымдар чыгып, бүт Кыргызстанга, дүйнөгө пайдасы жетип, нуру тийип, пайдасы тийсин деп тилейбиз. Бул жерди илим ордосу кылып негиздеген устаздардан, азыркы убакка чейин эмгек кылып, сабак берип жүргөн мугалимдерден жана колдон келишинче жардам кылып, медресени алдыга сүйрөп жаткандардан Аллах Таала ыраазы болсун, амин. Тарыхы алтын тамгалар менен жазылып келаткан бул илим булагынын нуру азыркы күндө Кыргызстандын баардык аймактарына жеткен. Эң мыкты шарият адистери, муфтиятта иштеген эмгекчилер жана ислам институтунда мугалим болуп иштеп жаткан аалымдар жана башка коомдук ишмерлердин көпчүлүгү мына ушул медреседен илим алып чыгышкан. Молдо Табалды ажы медресесинде окуп бүтүргөн бүтүрүүчүлөрдүн алган илими менен шарият адиси боло алат, менеджер, журналист, мыкты даватчы, ажы умрага баруучуларга уюштуруучу жана сооданын шарияттагы өкүмүн билген бизнесмен боло алышат. Медресенин дипломун колуна алган ар бир студент илимин жогорулатуу үчүн дүйнө жүзүндөгү бардык ислам университеттеринде окуй алат. Алган илими менен аларга чоң мүмкүнчүлүктөр ачылган болот. Медресе өз студенттерине араб тилин мыкты үйрөткөндүктөн, кыйналбай баардык араб тилдүү окуу жайларга окуй алат. Медресе жетиштүү түрдө студенттерине илимге кадам койгонго, келечекте чоң аалым болууну каалагандар үчүн окуусун улантууга медресе жетиштүү түрдө фундамент түзүп берет. Илимдин башаты Молдо Табалды ажы медресесинде окуп, келечектеги чоң аалымдардан болууну каалагандар үчүн окуу жайдын эшиги ачык. Кошумча маалыматты окуу жайдын кабыл алуу комиссиясынан. Жана экранда жазылган номерлер аркылуу байланышып, билип алсаңыздар болот.